Бери жакыныраак келиңиздер. Суроо талаптарыңыздар болсо, проблемаларыңыздар болсо, айтыңыздар, угайын. Эми кудайга шүгүр, суроо талаптын баары тең, элдин күткөн үмүтүнүн баары тең акырындап ордуна келип, баары жылыш болуп келатат. Илгерки ушу жети дубандын чыккан мыкты, мыкчыгер, акылман адамдарыбыздын илгерки үмүттөрүнүн баары тең мынакей азыр ишке ашып, акырындап келатат. Мунуңузга чоң рахмат. Ар дайым ушундай эле элиңиз менен, жериңиз менен, ушул элибиздин камкордугу үчүн кылып аткан кызматыңыздын үзүрүн көрүп, ушул ар дайым жакшылыктын үстүндө болуп, сизге узак өмүр, бекем ден соолук, күчүңүзгө күч, кубатыңызга кубат кошуп, түгөнгүс ырыскы берип, кудай таалам колдоп, кыдыр жолдоп, ар дайым жакшылык үстүндө болуп, бата кыдыр батабыз тийип, ар жакшылыктын үстүндө жүрө бериңиз. Ишиңиздерге ийгилик! Баарыбыз, эл журт ушу сизге ыраазычылык билдиребиз. Кыргыз болгон эле ушул моментке келдик да болгондучу. Ушу тегеректе, ушу тегеректе айтыңыз. Сиздерге чоң рахмат. Мына сиздер менен баары элибиз өнүгүп өсүп атат. Абдан ден соолугуңуздар чың болуп, эл чыңыңыздан кудай бериңиздер. Анан Курултайда дачасына бир келип кетем дедиңиз эле, биз не сизди күтүп атабыз. Качан? Дачасынан болосузбу? Ооба, дачасынан. Атайын ушу сизге жолугуп, элимдин жеткирип коеюн деп айтайын деп келдим эле ушул. Дачасыга бир күндү уюштурчу, бошогон күн, бир убакытта. Биздин эл сизди күтүп атат ошо. Барып кетем мен. Тихо, акырын. Деген жок эле дегенде, бир алтын эли бар, мектеп, садик, эч нерсе жок. Достук айылы каерде эле? А, бул жерде. Метр. А, бул ылдый жагында. Келиңиз дейт. Эч нерсеси жок, мектеп, садик. Балдарыбыз ар кайсы жактарга барып келет. Болду, неме кылгылачы, Кайбек шаарга кирди да, биягы шаарга кирди. Достук айылында мектеп жок. Кандай мектеп? Азыр биз деген акыркы 12 мектеп саудовский фонд менен, анан сиз берген 20 мектепти да белгилебедиңерби, ошолорду жаңы конуштарга таратып атабыз. Сиз жанагы сүйлөшкөн. Жок, могу Достук айылында мектеп жок деп атасыз. Мектеп Жок, жок. мектеп бияка келишет да, бияка келип окушсаңар да. 54-мектепке каттап. Канча айырмасы? Башка айылдан Аралыгы. башка айылга барып. Кара, аралыгы канча? Аралыгы бир 5. Канча түтүн жашайсыңар Достук айылында? Бизде 1200 түтүн жашайт. 1200, кенен айыл экен дагы. Ооба, чоң айыл. Срочно давайте мектеп кылыңар. Алар эмеге күйдү жанагы. Ким? Гострой. Жактан. Давай, срочно, 1200 түтүн жашаган айыл, бул өтө чоң айыл. 6000ден. Могу жаңы жылдан баштагыла, немеге киргизгиле. Кечиресиз. Эгерде бюджеттен бөлүнбөй калса, мен стабфонддон бөлүп берейин. Чоң жакшы мектеп салып. Мен ыраазычылык билдирейин дедим сизге. Мен жана 100 000 сом проект боюнча, өзүм экинчи группада инвалидмин, могу Первомайский район боюнча 203 ЧПда. Ошондо мен өзүм ошо жанагы проектиге катышып, 100 000 алып, өзүм машина оңдойм. Ошо элдин баарына келип, мен жака келбей койдуңуз. Меникине келип мен Ремонт иштеген кыласызбы? машина Каерде? оңдойм. Ооба, ошо 203 МТ Көлмө. Көлмөдөбү? А, жакшы. Кудай Жакшы, буюрса, абдан бир күнү жакшы. барып Өзүм ошо кетебиз. экинчи Жакшыбы? группадагы инвалидмин, ооба. Пайда Балам таап да бар. атасызбы? Жакшы, рахмат. Айына канча пайда таап атасыз? Эми Болжол. мурункуга караганда бир 60-70 миң таап атабыз. 60 000, 70 000. А мурда сиз 7000 сом эле пособие алчусуз, э? Азыр жакшы. Азыр болсо бизнес ачып алып, 60 000 таап атасыз. 10 эсе. Мен барып кетейин. Эне 25-30 жылдан бери ушул жерде жашайбыз. Анан Ош базар бияка келип атпайбы. Азыр жооп берем сизге дагы. Ош базар бияка келип Келиңиз атпайбы. бери, Ушу бери, жылдыр тетик аксакалды. Ош базар бияка келип атып, ушу биздин жительдерге ошо место алса болотпу? Боло берет. Болот. Кандай Жетет, кыласың? баарыңарга жетет. Келиңиз, бери келиңиз. Бир Бери нерсени келиңиз. айтып кетейинчи. Свет өчүп атат, Садыр Нуркожоевич. Бери келиңиз. Эмне? Жете албай эле. Кыйкырбай эле жооп берейин. Электроэнергиясы, эгерде биз азыр 5 жылдын ичинде ушул иштердин баарын жасабаганда, сиз азыр свети жок, илгерки 19-кылымда отурмаксыз ошол жылда. Анткени мына бүт жанагы баягы 50-, 60-, 70-жылдардагы курулган Токтогул ГЭСинен баштап, Күрүпсай, башка бүт баары бир ремонт болгон эмес. Туура. Бир ремонт болгон эмес. 50 жыл 24 саат бою күнү түнү дебей тек иштеп турган. Мен келгенде катастрофический абалга келип калган экен. Анан кокуй кой, күнү түнү дебей иштейли деп туруп, 4 жылдын ичинде бүт жаңылап бүттүк. Мына азыр бир эле Токтогул ГЭСинен төрт агрегатын жаңылагандан 240 мегаватт үстүнө кошулду. Мына азыр даже свет менен отурганыңыз ошонун эмеси. Крупсайды коштук жана башка кылып отуруп, анан жаңы бир 28 ГЭС ишке киргиздик. Эгерде мурункудай болуп эле, мен эми баягы мурункуларды жамандагандай болбоюн, бирок 20-жылдагыдай мен унчукпай отура берсем, могулардын баарын салбасам, анда свет жетип эле отура бермек. Свет жетип, анткени светти баягы завод, фабрикалар жок болгондон кийин эптеп септеп кыштын күнү дефицитти жаап коюп, а жайдын күнү «ме сага свет» деп коюп эле отура берген. А эгер мен эчтеке курулуштарды, завод, фабрикаларды, мектеп, садиктерди салбасам, мен деле ошентип отура берсем болот эле. Азыр, мисалы, мурда 14 миллиард электроэнергия эме талап кылган болсо биздин эли журтубуз Кыргызстан, азыр 20 миллиардка жетти, 6 миллиард кошулду. Биз улам кууп жетпей келатабыз. Анан мен жакшы эле кеңири түшүндүрүп айттым окшойт свет боюнча элге. Интервьюларды деле бердим, кайрылууларды деле жасадым. 28-жылдары биз кризистен чыгабыз, анткени уже салынып аткан 100гө жакын ГЭСтерибиз, күндөн, шамалдан салып атабыз. Мына, күндөн 15-декабрда, кудай буюрса, биринчи Кыргызстан тарыхында 120 мегаваттык күндөн электроэнергияны Балыкчыда ачабыз, аны беребиз. Кара Кечеге ГЭС салып атабыз, ТЭЦ салып атабыз, то есть ТЭЦ, мына могу Бишкектегидей ТЭЦ. Кара Кечеге салып атабыз 1200 мегаватт. Мына ошол 28-жылы бүткөндөн кийин 28-29-жылкы кыштарга эчтеке светиңер өчпөй, ограничение жок беребиз. Биз импорт албай калабыз сырттан. Мына азыр 3 сомдон, 3 сомдон ашыгыраак сомго алып келип туруп импортту биз Казакстан, Өзбекстан, Россиядан, Түркмөнстандан элге 1 сом 37 тыйындан берип атабыз. 3 сом 50 тыйындан ала албайсыңар да силер, туурабы? Ортодогу айырманы мамлекет төлөп атабыз биз, кой жабалы деп субсидировать этип берип атабыз. Ал айырма мурдатан баштап эле мага чейин эле 30 жылдан бери чогулуп келген. Чогулуп, чогулуп, чогулуп келгенде Неско компаниясына 137 миллиард сом болуп топтолуп калган мен келгенде, 20-жылы. Азыр бүт жаап отуруп, мына болгону 25 миллиард сому калды. Мына ушундайдын улам импортду азайтып, азайтып, өзүбүздөн чыгарып отуруп, мына ушунун баарын жаап келатабыз. Эмдиги жылы Неско бир тыйыны карызы калбайт, тескерисинче, 27тен баштап кирешеге кире баштайт. Түшүндүңүз, э? Эми ушунча 30 жыл чыдагандан кийин, 35 жыл чыдадыңар да, эми 5 жылды кошкондо акыркы 1-2 жыл чыдап койгула. Эми мына биз жөн жаткан жокпуз свет боюнча, анткени свет бул энергетика, бул мамлекеттин, элдин жашоосу, тиричилик берген, заводдорду, фабрикаларды иштеткен, экономика, өндүрүштү иштеткен бул энергетика. Эң биринчи немебиз, ишибиз энергетика боюнча. Биз ушунун баардыгын кылып атабыз. Мына Камбар Ата 1 мына башталып атат, ал 7-8 жылда бүтөт буюрса. 1,5 миллиард доллар алдык. Дагы 1,5 миллиард, 2 миллиардтай акча керек, бирок аны да табабыз. Бирок өзүнү менен өзү актайт. Жана кыйкырып атпайбы, кокуй эле кокуй, тышкы карызыбыз эки эсе өсүп кетти. Анан маа десе, 10 эсе өсүп кетсин, бирок ал тышкы карыздар ар бири өзүнүн долбооруна жумшалып, кайра 10 жылдан кийинби, 15 жылдан кийинби төлөгөнү келгенде ар бир долбоор өзү төлөп коет. Азыр биз жана сырткы карыздарды, 5 миллиард сырткы карызды баарыбыздын чөнтөгүбүздөн төлөп атабыз. Аны мурда каяка кеткени белгисиз. Ал акчалар энергетикага кеткенби же үй салганга кеткенби же жөн эле кеткен да. Китеп чыгардык, анан билимге жумшадык, анан баланча консультант келди, ал миллион доллар төлөп бердик ага деп эле омийин болуп кеткен, кумга сиңген суудай болуп кеткен ошонун баары. Мына азыр биз төлөп атабыз. Мындан 20-30 жылдан кийин биздин келечек балдар антип төлөбөйт, ар бир долбоор өзү төлөйт. Мына темир жол өзүн өзү төлөйт, тигил Камбар Ата өзүн өзү төлөйт. Мына мусор чыгарган заводду көрдүңөр, э? Мына бул дагы декабрда 10-15 күндө ишке беребиз. Мынакей, 30 жыл өрттөнүп, ушул жерде түтөп жаткансыңар. Мына азыр тескерисинче мусор жетпей калды аны неме кылганга. Өзү 1200 мощность кылат, а бизде 800 тонна мусор чогултабыз Бишкек. Ал 1200дү күйгүзөт. Мына ал жөн эле мусор күйгүзбөйт, плюс еще 30 мегаватт электроэнергия берет. Мына 15-декабрдан баштап бизге бере баштайт. Мына 1-декабрдан баштап энергия бере баштайт еще. Мына бул технология. Анан ошон үчүн баягы жанагындай провокаторлорго, мына шайлоо келатат, жакында шайлоо болот 30унда, тыптынч өтөт, эч кандай эме болбойт, анткени биз жасалма шайлоо өткөрбөйбүз, бирөөнөн бирөөнө чуркабайбыз, күйбөйбүз, таптаза кылып, татынакай өткөрөбүз. Ошондон колдонуп калалы деген күчтөр жанталашып, кокуй эле кокуй Кытай басып кетти. Басып алайын деп келген жок, ушундай заводдорду куруп атат, жолдорду куруп атат, темир жолду куруп атат. Бизге керек да, аба менен суудай керек да. Биз азыр тупик мамлекетте жашайбыз. Мына 30 жыл эмне кылышыбыз керек? Өмүр бою үңкүрдө жашагандай жашай берелиби? Темир жол керек. Биз темир жолду бүткөндөн кийин 30-жылы биз дүйнөгө чыгабыз. Кытай экономикалык өзүнчө бир океан болсо, дүйнө жүзү өзүнчө экономикалык океан. Экөөнүн ортосунда турганыбызга сүйүнүшүбүз керек. Мына эми ошол. Эки океанды бириктиребиз дагы, биз 30-жылдан баштап дүйнөлүк экономикага таасир эте баштасак болот. Рычагдарыбыз пайда болот, биздики транзиттик рычагдар. Ошону туура түшүнөлү, балдарга, жаштарга айткыла. Малый ГЭСтердин пайдасы тийип атабы? Эмненин? Малый ГЭСтер бүтүп атпайбы азыр? Малый ГЭСтердин кесепетине мына сиз свет менен отурасыз да. Эми анча мынча ограничение болсо дагы, ошолордун кесепетине. Мен айтып атпаймынбы, эгерде 28 ГЭС салбай койсок, 400 канча мегаваттыкты, общий болду 400 мегаватт акыркы 5 жылда, мына 3 жылда дейинчи. Эгерде анын баарын салбай койсок, анда азыр светиңиз жок отурмаксыз кыштын күнү. Анда дагы ограничение да эмес, биз өчүрүп эле салмакпыз, жок болду деп эле. Мисалы, бирок дагы бир нерсени унутпашыңар керек да. Мисалы, азыр импорт алып келип, без ограничений бере берсек боло берет. Сиз колдоно бересиз, үтүгүңүздү саясыз, жылуулугуңузду саясыз, светиңизди таң атканча күйгүзүп кое бересиз. Бирок жанагы ортодогу айырма 1 сом 37 тыйындан алып атпайсызбы сиз, а биз 3 сом 37 тыйындан алып келип атабыз. Эми себестоимость менен берип атат да, кошуна өлкөлөр да бизге бербейт да 1 сом 37 тыйындан. Ортосундагы баягы чоң айырма мамлекеттин мойнуна минип атат. Ал деле силердин өзүңөрдүн эле чөнтөгүңөрдөн кете турган акча, элдин акчасы. Ал деле бюджеттен төлөйбүз, мен чөнтөгүмөн төлөп бере албайм да, бюджеттен алабыз. Ошону экономить этели деп атабыз. А импортду азайталы, баягыны кичине үнөмдөп колдонолу дагы, 25 миллиард калган акчасынан кутулалы НЭСКанын деп, энергетиктердин карызынан кутулалы. Мына 5 жылда кутулдук биз энергетиктен, 6 жылда десем болот да. Эми 6 жылда, мына 26-жылы толук кутулабыз. Болбосо алар банкрот болуп калган, уже катастрофа болуп кала турган мезгилде мен келгенмин 20-жылы. Мен көрүп туруп, ошол жерден ыйлап жаздаганмын. Андан бери мына чыгып келатабыз эптеп септеп, эптеп септеп. Эми, Садыр Нуркожоевич, сиздерге эми элибиздин ушу катышуучуларынын атынан бата берип коелу. Бул бата менен эл көгөрөт, жамгыр менен жел көгөрөт дейт, жер көгөрөт дейт. Кудай Таалам ушу сизге ушундай бир рызкыны берип койду, мүмкүнчүлүктү берип койду. Элдин үмүтү, тилегинин баарын, Кудайым буюрса, аткарылып келатат. Оомийин. Кудайым сизге бекем ден соолук берсин, узун өмүр берсин, кетпес ырыскы берсин, күч кубат бакыт таалай берсин. Ар дайым элиңиз менен бирге жашооңуз уланып, ар дайым жакшылыктын үстүндө, ишиңизге ийгилик болуп, Кудайым колдоп, Кыдыр жолдоп, жакшылыктын үстүндө болуңуз. Кыдырдын батасы тийсин, элиңиздин батасы тийсин, Кудайымдын кулагында болуп, жолуңуз ачылып, ак жолуңуз ачылсын. Ар дайым ушу Кудайымдын колдоосунда жүрүңүз, жаман көздөн, жаман сөздөн алыс болуңуз. Кудайым сактасын. Жакшылыктын үстүндө, жакшынакай маанайда элибиз агарып, көгөрүп, ушундай тынччылык заманда кыргыз элибиз өнүгүп өссүн. Ушул жерден мэрибизге да чоң рахмат айткыбыз келет. Абдан сонун иштерди жасап атат, абдан кыйналса дагы күн түндө иштеп атат. Айбек инибизге да чоң рахмат айткыбыз келет. Биз сиздерге ак жол, Кудайым колдосун. Батаңыздан Кудай кабыл кылсын. Түбөлүк президент болуңуз.